Бишкек ошуна жолундагы жол кырсыгынан аскер кызматкери каза тапты. Бул туурасында генералдык штабтан маалымдашты. Кырсык кечээ күнү болжол менен күндүзгү саат 11:30 чамасында катталган. Алдын ала маалыматка караганда аскер кызматкери жеке унаасы менен бара жатып, башка унаа менен кагылышуудан качып каршы тилкеге чыккан. Алдагы бир аскер кызматкери бара жаткан унааны сүзүп алган, кесепетинен экинчи унаадагы капитан каза тапкан, лейтенант ооруканага жеткирилген. Бишкек шаарында 60 жаштагы кароолчуну 2 адам сабап кетти. Бул туурасында жабыркаган Каныбек Бутокановтун бир туугандары билдирди. Алардын айтымында агасы Айтматов проспектисинин кесилишиндеги турак үйдө кароолчу болуп иштечү. Сабап жаткандарын көрүп калган үйдүн администратору аларды токтотуп калган. Кол көтөргөндөр дароо Lexus 470 унаасына отуруп качып кетүүгө үлгүргөн. Жабырлануучу учурда оор абалда ооруканада дарыланууда. Кытайдан Кыргызстанга ташылып келе жаткан 50 тоннадан ашуун алма артка кайтарылды. Бул туурасында айыл чарба министрлиги билдирди. Министрликтен маалымдалгандай, ал алмаларды ташып келүүдө ЭЭБтин техникалык регламенттери жана бирдиктүү карантиндик фитосанитардык талаптары бузулган. Мындан улам алма артка кайтарылган. Манас эл аралык аэропортунан Бишкек Үрүмчүк багыты боюнча учуучу каттамын көзөмөлдөн өткөрүү учурунда баалуу металдарды жана буюмдарды алып бара жаткан Кытайдын жараны кармалды. Бул туурасында бажы кызматы билдирди. 19-20 кылымдарга таандык 23 даана ар кайсыл номиналдагы орус тамгалары менен гравировкаланган сары металл тыйындары жана тыйындан жасалган колго тагуучу 2 чынжыр табылган деп айтылат маалыматта. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде каттоого алып материалдар тергөөгө өткөрүлүп берилди. Жатак абактан качып кетип, издөөдө жүргөн кыргыз жараны Орусияда кармалды. Бул туурасында Ички иштер министрлиги билдирди. Маалыматка караганда, шектүү жаран 2000-чи жылы Баткен гарнизонунун аскер соту тарабынан соттолгон. Ал граната жана тапанчанын окторун уурдаган. Бул боюнча ал күчөтүлгөн тартиптеги абакта жаза мөөнөтүн өтүп жатып, кийинчерээк жатак абакка которулуп, андан соң качып кеткен. Шектүү Москва облусунда колго түшүрүлдү. Учурда аны кыргыз өлкөсүнө алып келүү маселеси каралууда. Да.